Самара Каримовага акчол калашты. 2 айдан бери Кыргызстандан эмгек сиңирген артисти. Самара Каримова Кыргызстандын ырчыларынын алгачкы болуп, Азиянын жүрөгүнөн дүйнөгө карай. Аталыштагы концерти менен Москвага концерт койгону 23 октябрда барат деп жарнама болуп жаткан. Кече ырчы Самара Каримова акчол калап батасын берген Кыргызстан эл артисти Гүлшайыр Садыбакасованын видеосун Instagram баракчасына чыгарды. Кыргыз Республикасынын эл артисти, кызбырак тобунун жетекчиси Гүлшайыр Садыбакасова Самара Каримованын Москва шаарынын мамлекеттик Кремль сарайында 23 октябрда боло турган Азиянын жүрөгүнөн дүйнөгө карай аттуу концертине ак батасын берип, каалоо тилектери менен бирге мекендештерди ырчыны колдоп концертине келип катышып кетүүсүнө чакырды. Видеодо Самара Каримова, Гүлшайыр Садыбакасова жана бир топ чыгармачыл инсандар алардын жанында коштоп турганын көрүүгө болот. Эскерте кетсек, ырчы Самара Каримова тойлорго көп чакырылган ырчылардын катарына кирет. Маалымат булагы Заман Чекит KG. Ырчы сетевой маркетингден миллион сомго банкрот болгонун айтты. Кеңеш тобунун ырчысы Гүлмира Шарипованын тармактык бизнес боюнча иштеп миллион сомго банкрот болгонун айткан видеосу интернетке чыкты. Ырчынын айтымында ал күнү-түнү иштеп, түн уйкусунда көрбөй, артына чоң команда топток. Башында иши шаар жүрсө, көп өтпөй эле миллион сомго банкрот болгон. 6 ай күнү-түнү тынбай иштеп, Ош жалбат акыры Москвага чейин барган. Ошол жактан команда түзүп ачып келип жаткан. Акырында ушул эмгегинин акыбети кайтпай, эч нерсеси жок калганын айтат. Акчаны баарыбыз чогултат экенбиз да, бир эле адамга берет экенбиз. Бир эле адам жыргайт экен. Биз бири-бирибизди бери жактан тытып отура берет экенбиз. Мен сага бербедим беле, сен мени чакырбадың беле, деп уруша берет экенбиз. Ал эми үстүндөгү бир эле киши жыргай берет экен. Мен сетевой маркетингден миллион алам деген ишенимде карызга ала берет болчумун. Мен ага чейин дүкөндө иштечүмүн. Сетевой маркетингге кирип кетип, дүкөн менен ишим болбой калды. Чынын айтсам, миллиондон ашык сумго карыз болуп калдым, деп кейди. Анын түн уйкусу жок болуп, карыздан кутулуу үчүн күнү-түнү иштеп, балдардын жүзүндө көрбөй калганын айтат. Миллионер болуу кыялы менен жүрүп, унасында саттырып, тармактык бизнеске салып жиберген. Сетевой маркетингдин товарлары жакшы болсо сатып алып колдонуп кое бериңиздер. Бирок баш отуңуздар менен кирбеңиздер, алданып каласыздар, деген кеңешин берди. Маалымат булагы Заман Чекит KG.